Бекмамат Осмонов атындагы Жалалабад мамлекеттик университетинин түзүлгөндүгүнө 2023 жылдын 2 апрелинде 30 жыл толот. Чейрек кылымдан ашыгыраак убакыт ичинде университетибиз ар тараптан өсүп өнүктү. Албетте, университет негизги көңүлдү билим берүү менен илимге бөлдү. 1993 жылы Жалалабад мамлекеттик университети өзүнүн ишмердүүлүгүн 17 илимдин кандидаты, 3 илимдин доктору жана мектептен чакырылып келинген мугалимдер менен баштаса, бүгүнкү күнү окуу жайыбызда 105 илимдин кандидаты, 32 илимдин доктору эмгектенүүдө. Эң негизгиси, азыркы учурда Жалалабад мамлекеттик университетинин коллективинин илимий потенциалы алгачкы учурдан таптакыр башка. Коллектив арасында көптөр кандидаттар жана доктордук диссертацияларын жактоонун алдында турушат. Ошондой эле профессордук окулчулук курамдын мүчөлөрүнүн ар бири билим берүү менен катар илим жазуу менен алектенген окумуштууларга айланышты. Университет жогорку окуу жайларынын классикалык формасына ылайык көп деңгээлдүү билим берүүчү мекемеге айлангандыгы илимдин өсүү темпин дагы тездетүүдө. Азыр университетибизде магистратура, аспирантура бөлүмдөрү иштеп, магистрлерди, илимдин кандидаттарын, кечи докторлорду жана илимдин докторлорун даярдоо жолго коюлган. Ошондой эле Жалалабад мамлекеттик университети региондогу 4 диссертациялык кеңештин негиздөөчүлөрдүн бири. 2020-2021 жыл ичинде диссертациялык кеңештин 11 отуруму болуп, көрсөтүлгөн шифрлер боюнча 15 кандидаттык диссертациялар корголду. Жалалабад мамлекеттик университетинде азыркы учурда 10 багыт боюнча техникалык, физикалык, математикалык, табигый, гуманитардык, экономикалык жана медициналык тармакта илим изилдөө иштери жүргүзүлүүдө. Университеттин структурасынын ичинде фундаменталдык жана прикладдык изилдөөлөр институту иштейт. Анын курамында 7 илимий лабораториялар бар. Университет өзүнүн илимий ишмердүүлүгүн Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан бекитилген илимдин 8 приоритеттүү багыттары менен байланышта жүргүзөт. Жаратылыш ресурстарын рационалдуу пайдалануу, тамак аш коопсуздугу, маалыматтык технологиялар, адамдын ден соолугу жана жашоосунун сапаты, энергетикадагы жаңы технологиялар, туризм жана транспорттук логистикалык система, коомдук жана гуманитардык илимдер, илимдин түрдүү багыттары боюнча фундаменталдуу изилдөөлөр. Бекмамат Осмонов атындагы Жалалабад мамлекеттик университетинин окумуштуулары эл аралык, республикалык жана регионалдык илимий практикалык конференцияларга, семинарларга, конкурстарга жана выставкаларга активдүү катышуу аркылуу өздөрүнүн илимий иштеринин жыйынтыктарын жогорку деңгээлде апробациялап келишет. Акыркы 5 жыл ичинде Жалалабад мамлекеттик университети Россиянын бир нече жогорку окуу жайлары, Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук мамлекеттик университети, Мурас фонду, бүткүл дүйнөлүк интеллектуалдык менчик мекемеси, Кыргыз патент жана башка мекемелер менен бирдикте жогорку деңгээлдеги ар түрдүү илимий иш-чараларды өткөрдү. Жалалабад мамлекеттик университетинин өзүнүн 2000 жылы уюштурулган жамынын жарчысы илимий басылмасы бүгүнкү күнгө чейин ар квартал сайын бир жылда 4 жол чыгарылып турат. Жамо жарчысында Жалалабад мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулук курамынын, студенттеринин, ошондой эле башка жогорку окуу жайлардын окумуштууларынын жана чет элдик окумуштуулардын илимий макалалары регулярдуу түрдө жарык көрүп турат. Журнал «Ринский кирет», «Импакт фактору» бүгүнкү күндө 0,017. Ошондой эле 2014 жылдан бери жылына бир жолу «Илим жана студент» илимий журналы чыгарылат жана жылына бир жолу студенттик илимий практикалык конференция өткөрүлөт. Жалалабад мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулук курамынын мүчөлөрүнүн илимий изилдөөчүлүк иштеринин жыйынтыктарын Scopus, Web of Science системаларында индексияланган эл аралык илимий басылмаларга жарыялоосу интенсивдүү түрдө өсүдө. Мисалы, алардын саны 2016 жылы 143 болсо, 2019 жылы алардын саны 205 жеткен.
Көз карандысыз аккредитация жана рейтинг боюнча агентствосунун 2021 календардык жылы үчүн Жалал Абад мамлекеттик университетинин 22 окумуштуусу алдыңкы топ 50'дөн орун алышкан. Ошондой эле Жалал Абад мамлекеттик университети көп позициялар боюнча мамлекетибиздин алдыңкы 5 жогорку окуу жайларынын катарында турат. Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан жарыяланган илим изилдөө долбоорлору боюнча өткөрүлгөн конкурстарга жыл сайын катышат. Колдоого ээ болуунун динамикасы сүрөттө көрүнүп тургандай жыл сайын өсүүдө. Жалал Абад мамлекеттик университетинин илимпоздору тарабынан илим изилдөө жыйынтыктары түрдүү тармактарда өндүрүштүк, билим берүү багыты, социалдык жана экономикалык өзгөчө кырдаалдар министрлиги ишке киргизип келе жатат. 2019 жылдан бери университет илимге өзгөчө мамиле жасап, университеттик деңгээлде илимий долбоорлорду каржылоого акча бөлө баштады. Бүгүнкү күнгө чейин аткарылган, аткарылып жаткан жана жаңыдан даярдалган долбоорлор бар. Акыркы мезгилде университетте илимди каржылоого бөлүнгөн каражаттын диаграммасы төмөндөгүдөй. Жалал Абад мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулары 2018-2022 окуу жылдарынын арасында илимий жетишкендиктери менен илимге кошкон салымдары үчүн илим жаатында сыйлыктарга ээ болушту.